कीड़ा है यार, बड़ा कीड़ा। Туугандар, биз Жабали Нур, пайгамбарыбыздын Хира үңкүрүнө, биринчи аят вахий түшкөн ушул Хира үңкүрүнө келатабыз. Кудай буюрса, видеодон алыстабай туруңуздар. Сиздерге ошол Хира үңкүрүнө чейин кирип, тартып берген аракетин кылам. Видео лайк басып коесуздар. Кыргызстан, Кыргызстан! نعم نعم. السلام عليكم. Аябай тике тоо экен. Анан ошол жака келип, Меккенин тегерегине пайгамбар болгонго чейин эле пайгамбардын жүрөгүндө кан болгон. Мекке мушриктери көптөгөн буттарга сыйынган. Ошолорго келип, ушул жактан дуа кылып, Аллах Таалага гамын көргөзгөн. Аллах Таала гамын, күйүтүн жактырып, пайгамбарчылыкка тандап алган. Мына биз азыр ошо Хира үңкүрүнө баратабыз. Канча убакытта чыгаар, мен силерге айтып берем буюрса. Сланцы менен эле жүрүк, сланцы менен эле чыга берсе болот экен. Мынакей ступенькалар. Кандай болот, аман, жеңил элеби? Орто, орто. Орто, э? Мындай жеңил. Мына кыйындай көрүнөт экен, бирок карадастар, мына өзүңүздөр көргөндөй, картаң картаң апалар деле чыгат экен. Канча убакытта чыгаар, мен силерге айтып берем буюрса. Сланцы менен эле жүрүк, сланцы менен эле чыга берсе болот экен. Мынакей ступенькалар. Кандай болот, аман, жеңил элеби? Орто, орто. Орто, э? Мындай жеңил. Мына кыйындай көрүнөт экен, бирок карадастар, мына өзүңүздөр көргөндөй, картаң картаң апалар деле чыгат экен. Мынакей, туугандар, биз чыгып келатабыз. Аябай эле бийик экен. Ушул жака пайгамбарыбыз келип ибадат кылчу. Ушул жака Хадича радиаллаху анха энебиз ушул жака келип тамак ташып беришкен. А кезде мына лестницада жок да, турат өзү. Хадича радиаллаху анха энебиздин мээнети, караңыздар, күндүн ысыгында ушул немеге чыгып, пайгамбарыбызга тамак ташып беришкен. Алхамдулилля. Көрүнүп атабы бийиги? Мынакей, биздин жанагы Манастын күмбөзүндө кароол чокугу менен салыштырып айта турган болсок, где то ага караганда 5 эсе чоң, 5 эсе тике. Ушу беш жолу чыгып чыга турган болсоңуздар, ошондогудай күч кетет экен да. Мекке мындан бүт көрүнөт экен да. Туугандар, биз жарым саатта келип калдык мына чокусуна. Мынакей, сиздерге тартып бере турган пайгамбарыбыз ибадат кылган, ушул жерде вахий түшкөн. Пайгамбар ушул үңкүрдүн ичинде ибадат кылып, ушул жерде биринчи Икра сүрөсү ушул үңкүрдө түшкөн. Туугандар, азыр баягы ошол үңкүрдүн ичине кирип, тартып берген аракетин кылам. Мына, туугандар, караңыздар, Мекке шаарынын үстүнөн караганда ушундай чөл деп элестетебиз, бирок ушундай тоонун арасы да, туугандар. Мекке шаары баары тегеретте, караңыздар. Туугандар, мынакей биздин мечит Каба. Көрүнүп атабы? Мына, туугандар, биз ушул жерде черный ход менен кирип атабыз, мындайча айтканда, жыландай соруп, ушул жака кирип чыгып атабыз. Аман аке, кирдизби? Пайгамбарыбыздын отурганын элеси келдиби? Келди, келди. Туугандар, ушул жерден бир адам эптеп кырчылып бата турганчалык ход бар. Пайгамбарыбыздын немесин эстейсиз да. Биягынан кире турган болсо, кириш кыйын, туугандар, караңыздар. Очередь бар, пробка ичинде эле намаз окуп отуруп алат. Бул жерден кайра обратный входко аябай кыйын да. Ушул жагы менен акырын кирип туруп, Аллах Таала насип кылды. Ошол жака кирип, пайгамбарыбыздын ибадат кылып аткан элесин. Элестетип чыктык, Аллага шүгүр. Туугандар, келип калсаңыздар, ушул жагы менен акырын кирип чыксаңыздар болот. Yok, namazı bu эмес барны, а, лоткарь бу, а? Сабыр! Мне очередь. Я ничего не останусь. Мне очередь. Ibodat nasibi. Allahu Akbar, haydi. Allahu Ekber, tamam. Зачем? Сато. Ибодат. Allahu Akbar. Iqra bismi rabbika allazi халак. Халакал инсана мин алак. Жаңағыдай панорамный кылып аяктан кичкене. Кандай болду, Азат, кирип чыктыңбы? Жакшы сон, ооба, көрдүк. Пайгамбардын сезими келдиби мындай? Ооба, пайгамбар салам ушул жерде жалгыз өз алдынча дуба кылчу экен да, Мекени карап, баарын кол алдына элестетип. Бул жерде отуруп, Аллага жалбарчу экен да. Пайгамбарыбыз өзү ислам вахий түшкөнгө чейин эле Аллах Таалага жалбарган экен да. Дагы күйүп калган экен өммөткө. Чоң кеч дегенсең, киши жокпу биякта? Күнү түнү ушундай. Монда. Мына, туугандар, биз Хира үңкүрүн зыярат кылып, пайгамбарыбыздын ошол үңкүрдө кирип ибадат кылганын барып элестетип, үңкүргө кирип чыктык. Эми чокудан ылдый түшүп баратабыз. Чыгып бараткандагы убакытты мен сиздерге айтып бердим. Бир 30 мүнөт, 40 мүнөттүн тегерегинде эс алып чыкканда бир 50 мүнөт болсо керек. Эми түшүп баратканда канча мүнөт болот, мен сиздерге жеткирип берейин. Болбосо баягы ар кандай недостоверный маалыматтар келе берет. Аяка чыгышың бир саат эмес, бир 2 саат, 2,5 саатта чыгасың деп айтыша берет ар ким. Ошодон дагы эч ким коркуп, алыс экен, узак экен деп да чыкпай коет. Мына, мен сиздерге өзүмдүн маалыматымды так жеткирип берип атам. Эми бул жака чыгыш, туугандар, сүннөт да эмес, важип да эмес, фарз дагы эмес. Болгону эле пайгамбарыбызга болгон мухаббат, пайгамбарыбызга болгон элести чагылдыруу үчүн келип бир кетсеңиздер болот да, мындай жакшы сезимдер калат. Эмне эмесе, мына, ылдый түшүп атабыз. Мен сиздерге этегине жеткенде минутаны айтып берем. Түшүп атканда 15 мүнөт экен, 15 мүнөттө токтобой түшүп кетсе болот экен. Чыгып атканда токтобой 30 мүнөттө, жалпы 45 мүнөт, 15, жалпы бир саатта түшүп чыгып кетсе болот экен, туугандар. Мен сиздерге колуман келишинче тартып бердим. Азыр биз эми гостиницага баратабыз.